Аламидин жергесинде Озерный айылында чоң майрам. Озерный айылынын тургундары үчүн Катар Черити эл аралык коомдук фонду тарабынан негизделген социалдык объектилердин ачылышы болду. Буга чейин мындагы жашоочулар кошумча мектеп, мечит, оорукана жана тез жардам унаасына муктаж болуп келсе, алар эми элдин кызматында. Андан бери Кудай буйруса мына жылдын аягына мектеп, фап, анан кичинекей столовый менен котельнийдин курулуш иштери аяктап, ушул бүгүн ачылыш болуп атат. Биринчиден ушул биздин бизге куруп берип аткан Катар Чарти фондуна терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин айылдын муктаждыгына аябай чоң социалдык өнүгүү жагынан чоң жардам кылып салым кылышты. Долбоор 2019 жылдын май айында жергиликтүү тургундардын кайрылуусунун негизинде ишке ашып, курулуш иштери башталган. Анда социалдык мекемелерден сырткары аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, жетим жесирлерге бардык шарттары менен турак жай куруу иши пландалган. Бул долбоордун максаты ата-энесинен ажыраган балдар жана аймактын жашоочуларына социалдык кызматтарды жана комплекстерди куруу менен жашоо шарттарын жеңилдетүү болуп саналат. Долбоор өз ичине чөлкөмгө тийиштүү дуалдагы жана жылытуу системасын камтыйт. Бүгүнкү күндө аталган долбоордун негизги иштерин бүтүрүү аяктап жатат. Катар фонду аркылуу аз камсыз болгон үй бүлөлөр үчүн 15 үйдүн курулушу аяктап калды. Бул иш-чарага билим берүү бөлүмүнөн жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин өкүлдөрү да катышты. Озерный айылында ушундай кичинекей мындай бөбөктөрүбүз турат. Ушул бөбөктөрүбүзгө татыктуу билим, фаптан болсо татыктуу мындай мед обслуживание дегендей ушундай нерселерге биз ар дайым мынакей айылдарыбызда бар, дотационный айылдарда бар, ушундай бир муктаж болуп турган жерлерге ушундай жардам берип, мынакей Катар мамлекетинин посолдору отурат, мынакей өзү фонддун Катар Чарити фондунун ыйгарым укуктуу директору отурат. Салтанаттуу маанайды тартылып жатканга сиздер үчүн чоң рахмат. Бул жерде бирдиктүү ушундай терезе ыкмасы менен социалдык кызматтарды көрсөтсө болот. Биринчиден бул медициналык кызматтар, билим берүү кызматтары жана башка социалдык кызматтарды ушул жерден бирдикте алса болот да. Элдин кубанычы аябай толуп турат. Мындан тышкары дагы бул жерде социалдык үйлөр азыр курулган, дагы кошумча 15 үй курулат. Биринчиден ушул социалдык үйлөр тоголок жетим же болбосо атасы жок ошондой балдарга, жесир жолдоштору каза болгон айымдарга каралып берилет. Ушул мечитке кол кабышкыган, мечитти салып берген адамдар бак карап кыдырдасын, кетпес дөөлөт берсин, кең пейил берсин, бала чакасы менен өнүгүү болсун, кам болсун, бул дүйнө о дүйнө кам болсун. 260 орундук мектепте миңден ашык балдар окуп аткан. Өтө кыйын болуп атат. Азыр ал жакта чоң мектеп салынат, ушу аракта бул жакка да 4-5 жылдык салып берди. Буларга чоң ыраазычылык билдиребиз. Белгилей кетсек, аталган фонд бул чөлкөмгө кызматтарды интеграциялоо, ата-энесинен ажыраган балдар жана аймактын жашоочуларынын өнүгүүсүнө олуттуу көмөк көрсөтүү максатында бир катар башка долбоорлорду ишке ашырууну мерчемдөөдө. Улзат Байырбекова, Асылбек Курманалиев, СТВ.